Кыргызстан агрардык өлкө. Башка тармакта өсүү өнүгү чоң ийгиликтерди бербесе да, айыл чарба тармагында алгылыктуу иш-аракеттер көрүлгөнү байкалат. Буга мисал мал жандуу тургундарыбыздын жайыттарды иштетүү, аны башкаруу боюнча алдыга жылышы. Мал ээлери жер жерлерде түзүлгөн жайыт комитеттери менен тыгыз иштешип, жыйынтыгында жайыт акыларынын эсебинен жайлоолорго кетчү жолдордон баштап, элеттеги мекеме уюмдарды оңдоого боло турган мүмкүнчүлүктөргө ээ болуп калышты. Ал маселелерди чечүүдө айыл өкмөтү, мал ээлери жана жайыт комитеттери тыгыз кызматташтыкта иш алып барууда. Алдын ала коюлган пландын негизинде жайыт акыларынын баасы аныкталып, кайсы жакка канча жумшалары макулдашылып чечилет. Кийинки кезек ошол малдын асылдуулугун арттырып, эт азыктарын экспортко чыгаруунун көлөмүн көбөйтүүдө турат. Бул жаатта да аракеттер көрүлүүдө, дейт айыл чарба тамак аш жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт, мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Мырзакматов. Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, Next TV каналында жайыттарды пайдалануу жана аларды башкаруу темасынын алкагында маегибизди улантабыз. Бүгүн биздин конокто айыл чарба тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт, мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Акмырзаевич Мырзакматов. Саламатсызбы, куш келипсиз биздин студиябызга. Бүгүнкү маегибиздин темасы жайыттарды жакшыртуу аркылуу мал чарбачылыгын өнүктүрүү жана мал чарба продукцияларын чет элдик базарларда сатуу жөндөмдүүлүгүн арттыруу боюнча болот. Ушул теманын алкагында атайын суроолор бар эле, мен сизге ошол суроолорду берсем, ушул боюнча биз жакшы мазмундуу маек куруп берсек. Жайыттарды өнүктүрүү менен кантип мал чарбачылыгын өнүктүрсө болот? Канткенде жайыттар экономикага өзүнүн салымын кошот деген суроо. Негизи мал чарбачылыгы бул бир нече эмнеден турат дагы. Бул ошол малды тоют менен камсыз кылууда, айрыкча арзан тоют менен бул ушул жайыттардан пайдаланууда биз арзан эт сүт өндүрүүгө мүмкүнчүлүк, чоң мүмкүнчүлүк бар. Ошон үчүн биз жайыттарыбызды туура пайдалансак, ошол биз жакшы сапаттуу, экологиялык таза продукция өндүрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Сиз айткандай, ошол биздин негизги элибиздин көпчүлүк элибиз айыл жеринде жашагандан ошол мал кармап, ошол малдан өндүрүлгөн продукциянын эсебинен ошол турмуш өткөрүп келе жатат да. Ошон үчүн биз ошол мен айтат элем, биздин өлкөбүздүн экономикасын өнүктүрүүгө ушул мал чарбасы, ошол мал чарбасын арзан тоют менен камсыз кылып аткан ушул жайыт чарбасы негизги ролду ойнойт деп. Ошон үчүн ушул жайыттарыбызды туура пайдаланууда, ошондон өндүрүлгөн продукцияны мындай жакшы баада сатууга ушул эл аралык деңгээлде бир мындай жакшы мүмкүнчүлүктөргө жеткирүү үчүн биз ошол өзүбүздүн өндүргөн продукцияны мындай таңазалап, рекламалап, ошол бир мындай биз азыр дүйнө жүзүндө өндүрүлүп аткан продукциялар мындай накта органикалык продукция деп, анан кийин ар түрдүү ошол бүгүнкү күндөгү илимдин жетишкендиктерин натыйжасында алынып аткан продукциялар менен эки бөлүккө бөлүнүп турат да. Бул айрыкча бизде азыр сезилбеген менен сыртка чыкканда бул маселе бүгүнкү күндө чоң эмнеге ээ экенин көрүп турабыз да. Чоң мааниге ээ экен. Себеби ошо бир эле магазинде, бир эле ошол жерде витринада эки бир эле продукция эки баада турат да. Бул эмне деген? Ошол накта ошо органикалык продукция биринчиси, анын баасы беркиге караганда бир нече эсеге жогору, бирок ошону талап кылып атат бүгүнкү күн. Ошон үчүн бизде өндүрүлгөн продукция азыр органикалык продукция, эч кандай кошумча минералдык жертсемкештерди же башка эмнелерди пайдаланбастан ошол жаратылыштагы болгон эмнени колдонуу менен алынып аткан продукция болгондуктан биздин продукция, значит, бул дүйнөлүк базарда мындай өзүн органикалык жактан көрсөткөн продукция болуп эсептелет. Ошону
маалыматты, рекламаны биз жеткирсек, биз өндүрүп аткан бүгүнкү эт сүтүбүз, мынакей азыр буйруса сүтүбүз ошол көп мамлекеттерге экспортталып атат. Ошол эле убакта этибизге дагы болгон таламдар бар. Мынакей азыр мисалга алып кетирсем, өткөн жылы Иран мамлекетине 150 тоннадай кой эти сатканбыз, жөнөткөнбүз. Мына быйыл дагы ошол эмне улантылып жөнөтүлүп атат. Ошондой эле биздин айыл чарба продукцияларына мына Кытай мамлекети дагы көп биздин продукцияларга ошондой алып алганга, сатып алганга куштар болушуп атат. Ошон үчүн биз өндүргөн продукциябызды ошол бренд коюп, ошону бир жакшы дүйнөлүк базарда мындай конкурентоспособный кылып эмне кылганга аракет кылышыбыз керек да. Биздин жакшы жашоо тиричилигибиз, биздин байып кетишибиз бул ошол жайыттарды туура пайдалануудан көз каранды болуп атпайбы? Жайыттарды туура пайдалансак, жакшы башкара алсак, асыл малдын асылдуулугун арттыра алсак, демек биз экспортко жакшы продукция чыгара алабыз. Ушул боюнча бир пландар барбы? Бул боюнча сиз туура жакшы суроо берип атасыз. Бизде ошол сандан сапатка өтүү маселеси азыр курс болуп атат. Мынакей зоотехникалык эрежелер боюнча биринчи саны керек, андан кийин ошол селекция иштери, сапатка өтүү маселеси. Мынакей азыр ошол бул боюнча дагы ошо биздин департамент көп жумуштарды аткарып атат. Ошо биздин кара маалыбыздын, ирмибиздин, маалдарыбыздын асылдуулугун породалык составын жакшыртуу максатында мына бизде ошол сүт багытында жана сиз айтып аткан курут ошо биздин ошол жанагы уйлардан салып алынган сүттөрдүн продукция болуп атат да. Эми биздин жергиликтүү бир нече породаларыбыз бар. Ошонун ичинде мына кыргыз алтоо породасындагы уйларыбыз, абылеттин породасындагы уйларыбыз жана ошондо бир нече эмне ушул биздин климатка, шартка ыңгайлашкан породаларыбыз бар. Ошол породалардын дагы сапатын жакшыртуу максатында ошол иш жүргүзүп азыр республика боюнча 452 жанагы көчмө жасалма уруктандыруу пункттары иштеп атат. Алардын ошол жанагы адистерин техникалык ассиминаторлорду кошсо ошолордун жылдан жылга акыркы технология менен кандай илим билим деңгээлин жакшыртуу боюнча семинарларды өткөрүп ошо элдерге түшүндүрүштөрүн жүргүзүп канчалык мынакей сиздер жакшы асыл көп жогорку продуктуулуу мал кармасаңыздар көбүрөөк продукция аласыздар да ошонун негизинде жакшы мындай жашоо шарт жакшырат деген жакшы пайда ала алабыз. Пайда ала алабыз деген ниетте биз ошол боюнча дайыма элдерге түшүндүрүштөрүн жүргүзүп келебиз. Биз ошо маалыбызды кармоо менен ошол көбүрөөк продукция алыш жагын ойлошубуз керек. Ал үчүн жакшы мал кармашыбыз керек. Анан ал бир жагы. Экинчи дагы жана айтып атпайбы, жайыттарыбыздын абалын ошол жанагы биз арзан эт сүт өндүрүүчү булак болуп бул жайыттарыбыз деп. Ушул жайыттарыбыздын абалын жакшыртуу үчүн дагы ошол жайыттарга жанагы бир сыйымдуулугуна жараша малдарды жайгансак ошо жайыттарыбыздын абалы жакшырат да. Фермерге айтып атасыздар, мисалы үчүн 5-10 литр сүт берген уйдан көрө 3 уй кармаңыз 20 литрден сүт берген. Ошондо сиз мынакей биринчиден ошо жайыттын абалын жакшыртканга дагы бул жакшы үлгү. Себеби 5 мал жайылган ортуна 3 мал жайылып атат. Ушу сыйымдуулук азайып атат. Бир. Экинчиден 20 литрден берсе беркиге караганда көбүрөөк продукция алып атат. 50 литр эмес 60 литр. Эми бул мисал катары да. Ошондой болсо деп биз эмне кылып атабыз да. Ошон үчүн санына эле эмес сапатка дагы көңүл бөлүңүздөр деп азыр бул боюнча элдерибиз деле ушул нерсени
колдойт. Ошол жакшы жанагындай жакшы кочкорду, жакшы буканы же болсо жакшы кунажынды кайталуу боюнча мына биздин адистер, биздин ошол жанагы райондук аграрлык адистер. Адист башкаруу бөлүмүнүн адистери. Анан кийин дагы айтып кетчү нерсе, бүгүнкү күндө бизде өлкө боюнча 140 ошол клем статуска ээ болгон чарбаларыбыз бар. Ошол жерде биздин жакшы мындай клем ядро деп коюз, ошо жакшы асыл малдарыбыз өстүрүлүп атат. Вот ошолор аркылуу дагы биз көбөйтүү, ушул мүмкүн болушунча жакшы асыл малдарды көбөйтүү жагында иш алып барып атабыз. Ошон үчүн жайытыбыз жакшы болсо, ага жайылган малыбыздын сапаты жакшы болсо, биз ошончолук көп продукция, жакшы таза экологиялык таза продукция алып чет өлкөгө дагы экспорттой алабыз, мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Сиздин маегиңизге чоң рахмат. Атайын убактыңызды бөлүп мазмундуу, маңыздуу, абдан маанилүү чоң маселелерди камтыган жакшы темаларга сонун маек куруп бердиңиз. Терең ыраазычылык сизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жайыттарды жакшыртуу аркылуу мал чарбачылыгын өнүктүрүү темасынын алкагында жайыттарды ыгыратты пайдалануу боюнча чоң маек курдук. Эскерте кетейин, бүгүн бизде конокто айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Акмырзаевич Мырзахматов болду. Сизге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Жайыт маселесиндеги алгылыктуу иш аракеттериңиздерди ийгилик коштосун. Сиздер менен биз коштошобуз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, ар дайым биз менен болуңуздар.